Я свободен. Балыкчынын мурдагы мэри унасын чемерилтип айдаган видеосун жарыялады. Балыкчынын мурдагы мэри Султан Кермалиев Соңкөлдө унасын чемерилтип дрифт айдаган видеосун социалдык тармактагы баракчасында жарыялады. Видеодо мурдагы мэр «Я свободен» деген ырды кошкон. Кермалиевдин унасы буга чейин да коомчулук тарабынан кызуу талкууланган. Эске салсак, Кермалиев июль айынын башында Балыкчы шаарынын мэри болуп тайындалган. Ал кызматка киришкенден кийин жергиликтүү басылмалардын бирине берген маеги коомчулукта талкуу жараткан. Анда көпчүлүк анын мамлекеттик кызматкердин этикасын бузганын белгилешкен. Буга убада президент Садыр Жапаров мэр Кермалиев тууралуу пикирин билдирген. Көп өтпөй Балыкчы шаарынын мэри жана мэриянын кызматкерлери үчүн мамлекеттик кызматтын ишин жакшыртуу, кызматтык этика жана коммуникация маселелери боюнча кеңешме өткөрүлгөнү да маалымдалган. 14-июлда Кермалиев кызматтан алынышы мүмкүн экенин социалдык тармактагы баракчасы аркылуу билдирген. Көп өтпөй ал кызматынан бошотулган. Алмазбек Атамбаевдин кызы жолдошу менен ажырашканын билдирди. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кызы Алия Шагиева социалдык тармактагы баракчасы аркылуу жолдошу менен эки ажырым жолго түшкөнүн билдирди. Эркек кишинин каражатына жашаган аял болуу жаман эмес. Мага туулган күнүмдө гүлдү өз акчама алып бергени жаман. Күлкүлүү угулат А мен болсо нормалдуу эле го. Ал жакшы киши, эң негизгиси сүйүү деп ойлочумун. Көп жылдан бери бардык финансылык жоопкерчилик менин мойнумда болчу. Эки баланын 8 жана 6,5 жаш жашоо шартын камсыз кылчумун. Дайыма стресс абалда иштеп жүрчүмүн. Ал эми мага жардам берүүнү суранганымда жооп берчү эмес, же куруу адам менен жоопсуз калчу. 4-5 айдын ичинде болгону $200 заказ кылып коюп, анан кайра эле жарыш оюндарын ойнойт, YouTube көрөт. Себеби бала бакчаны, мектепти, тамак ашты, калуу тилектерди, майрамдарды жана дагы көп нерсени Алия төлөйт да. Акырында ажырашуу тууралуу документтерди алдым. Куттуктасаңар болот. Ушуга жетүү үчүн көп убакыт керек болду деп жазды Шагиева. Эске салсак, Алмазбек Атамбаевдин кызы сүрөтчү Алия Шагиева 2016 жылдын август айында программист Константин Рязановго турмушка чыккан. Алардын бир уулу жана кызы бар экени белгилүү. Садыр Жапаров бир катар атка минелер кармалгандан кийин билдирүү жасады. Өлкө башчысы Садыр Жапаров мамлекеттин казынасына зыян келтирген мамлекеттик кызматкерлер жазасыз калбастыгын билдирди. Мамлекеттин акчасына кол салган бир дагы чиновник кеч болсо да жазасыз калбайт. Ошондуктан азыртадан оңолгула. Биздин убагыбызда мамлекеттин акчасын уурдоо деген болбош керек деп жазды ал Facebook баракчасына. Президенттин кайрылуусунун алдында УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Бишкек шаарынын бир катар жерлерин кыдырып, бир нече атка минерлерди карматты. Алар парк салууда, мамлекеттин жерин колдонууда, өлкө казынасына зыян келтирген деп шектелүүдө. Нурлан Мотоев кайсы өлкөлөрдөн чакыруу алганын айтты. Мурдагы саясатчы Нурлан Мотоев социалдык тармактагы баракчасы аркылуу видео кайрылуу жасап, бир катар өлкөлөрдөн чакыруу болгонун айтты. Дүйнөдөгү кыргыздар мага жазып жатышат. Мисалы Польшадан Жолдош, Италиядан Бакыт, АКШдан Урмат, Бельгиядан Замирбек. Муну калпка чыгара албайсыңар. Анткени WhatsApp тиркемесинде жазышуулар бар. Менин 3 балам АКШнын жараны. Кетсем ошолорго деле кетип калам деди ал. Мотоев ошондой эле өзү куугунтуктоого алып жатат деп айыптаган милиция кызматкеринин үстүнөн Бишкектин Сверлов райондук прокуратурасына арыз жазганын кошумчалады. Буга чейин Нурлан Мотоев өлкөдөн чыгып кетерин билдирген. Ал муну милиция кызматкери тарабынан болуп жаткан куугунтуктоо менен түшүндүрүп берген. Өткөндө мени бөйрөккө муштаалап, мен аны согуп 500 отурушпадым беле. Андан кийин бир видео кылбадым, эсиңерде чыгып кетип туруп. Кыргызстанда мыйзамсыздык күч алып кетиптир, жашоо невозможно болуп калыптыр. Чет өлкөгө кетем го деп бирөөнө десем, ошол замат дүйнөлүк кыргыздар мага жазышты, WhatsApp'ын чалышты кел бизге деп. Мисалы Польшадан Жолдош, Италиядан Бакыт, АКШдан Урмат, Бельгиядан Замирбек. Муну өзүңөр да калптай албайсыңар. WhatsApp'та переговоруңар турат. Турция, Дубай сама собой. Вообще-то мен Америка Кошмо Штаттарында 3 балам гражданин Америки, ошо төлөшкөн уже 30 жылдан ашык ошол граждандары. Аяка жагашуу обоснованный давно. Кетсем ошол кетип калам. Анан бирок мен адегенде биздин Кыргызстанда мыйзамдуулук барбы же мыйзамсыздык абдан күч алып кеткенби жокпу? Мен билиш үчүн азыр мыйзамдуу түрүндө күрөшүүнү чечтим, пока күрөшүп турам. Азыр рай прокуратурага бартам. Анан ГКМге барам. Ошол нерсе болсо көрүп койгула, не атырбайсыз, көрүп койгула. А пока мен демократиялык өлкөлөргө барардан мурда
өзүбүздүн Кыргызстанда демократия бар же жок экенин аныгын билиш үчүн мыйзамдуулукту коргоочу орган Свердлов рай прокуратурасына келдим, арыз ачканы. Тилек Илебаев үстүнөн арыз ачканы келдим мына. Рай прокурордун өзүнө жаздым арыз. Тилек Илебаев деген беспределщик милиционердин үстүнөн арыз ачтым. Негизи Ге прокуратурага барайын, анан ГКМнын башчысына барайын деп ойлогом да, ошол жакка жасайын десем. Бирок жол боюнча биринчи райондуктан башлаш керек экен. Свердлов район прокурорго жаздым. Болбосо УУДУсу биягында, УУДу биякта, Свердловский биякта, нар жагы Свердловский сот, нар жагы Свердловский роуду, мен үйүм терде, баш эле булардын очогунда калып турдум да. Эми көрөбүз, бул мыйзамдуулуктун очогубу же мыйзамсыздыктын очогубу? Муну көрөбүз. Кандай чечим карайт. Ошо эме кабыл алышты, зарегистрировали. Внутренняя служба МВД текшерет экен. Текшерип жообун берет. Бирок мен муну боюнча калтырбайм. Мен азыр баратам ГКМБга жасам. Буларды мындай ошондой жазалаш керек. Булар менен эмне мушташмак белең. Мушташсаң өзүң кабылып кетесиң. Аслында сөгөм деп мына 500 отуруп чыктым. Өзүңдүн напсыңды өзүң кыйнап коет экенсиң. Андыктан мен жөн эле булардан үстүнөн эле улам арыз ача берем, жаса берем. Анан пока ошол демократия бар экенин мен өз үстүнөн мына ушул примерди текшерем. Анткени ал сабады мен өткөндө бөйрөккө муштагалап аяка артка муштагалап сабады. А мен жазалашым керек, боюнча калтырбайм мен. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом. Атым Зинат. Биз сиздерге чыгып жатканыбыздын себеби балама чоң операция керек болуп жатат. Кулагы укпайт, бир кулагыбыз такыр эле жок. Балам 6 жашар болуп калды. Эч кандай сөздү сүйлөбөйт. Баламдын апа деп сүйлөгөн сөзүн уккум келет ушул күнгө чейин. Кудайым пешенесине жазган экен, ушул эл арасында сүйлөп кетсе экен деген үмүтүм бар. Жардам бериңиздер кыргыз элим. Кайдыгер карабаңыздар. Врачтар менен сүйлөштүк. Врачтар үмүт берип жатат. Операциядан кийин баланын развитиясы өсүп сүйлөйт дейт. Себепчи болуп жардам бериңиздер. 5 сом 10 сом болсо да кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим. Бизден кайтпаса да Алладан кайтсын сиздерге. Аллахым ыраазы болсун сиздерге. Себепчи болуңуздар, кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим. Биздин реквизит номерлер бардыгы өзүмө караштуу 0333 Зинат деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 3798 Урунбек деп чыгат. Кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим, жардам бериңиздер.